Devo Matiz. Matiz автоунаасы. Баарыбыз эле көрүп жүргөн тыпыйган бензинди аз ичкен автоунаа. Бирок качан пайда болуп, кантип бизге келип калганы көбү билбесе керек. Тико автоунаасынан кийин эле Түштүк Кореяда 1998-жылдан баштап чыга баштаган. Матиздин көрүнүш дизайнын итальянский дизайнерлер ойлоп тапкан. Негизинен бул дизайнды Fiat компаниясына сунуштаганда, алар бул дизайндан баш тартышкан. Мына ошол учурда корейский Daewoo компаниясы бул дизайнды сатып алып, Matiz автоунаасын чыгара баштаган. 100 километрине 6,5-7 литр бензин ичет. Кемчиликтерин жана артыкчыларын да айта кетпесек болбойт. Биринчиден кемчиликтерине: салондо шумоизоляция жок. Арткы тарабына 3 адам кысылып араң батат. Арткы багажник кичинекей, 4 пакет тамак аш азыгы менен толуп калат. Алдыңкы фаралары узак жолго начар жанат. Шаарда билинбейт. Фаралары зажиганияны өчүргөндөн кийин өчпөй жанып тура берет. Сигналдын бийиктиги араң эле чыгат, миялогон мышыктын үнүндөй. Өзбекстанда чогултулган биринчи жана экинчи үлгүдөгү Матиздерде коопсуздук жаздыгы жок, электропакет жок. Кемчиликтерине токтоло бербестен эми артыкчылыктарын дагы айта кетели. Кичинекей болгон үчүн парковка кылганга каалаган жерден орун тапса болот. Ордунан жылуусу жеңил, бензинди аз үнөмдөйт. Матиздин 2000 жана 2001-жылдан баштап жаңыланган түрү иштелип чыга баштайт. Мына ошол учурда Өзбекстан менен Кореянын ортосунда келишим түзүлүп, Өзбекстандан да чыга баштаган. Ал эми Өзбекстан Россияга экспорттоп, мына ошентип Өзбекстандан да Кореядан да Матиз автоунаалары сатыкка чыгып келген. Сапаты жагынан Кореяда чыккан Матиздер сапаттуу жана бышык чыгарылган деп унаа базарларда баалап келишет. Мындан тышкары биринчи муундагы Матиздерди Польшада, Румынияда, Вьетнамда, Индияда, Пакистанда жана Тайванда да чыгарышкан. Биринчи үлгүдөгү Матиздерди Кореяда 2005-жылдан баштап чыгарууну токтотот. Ал эми Өзбекстанда ушул убакытка чейин жаңы Chevrolet деген аты менен чыгарып келет. Ал эми экинчи муундагы Матиздер 2006-жылдан 2011-жылга чейин чыккан. Кореяда Daewoo Matiz, башка өлкөлөрдө Chevrolet Matiz же Chevrolet Spark деп чыгат. Моторунун көлөмү 0,8 көлөмү менен чыгып, 52 аттын күчү менен барабар болгон. Үчүнчү муундагы Матиздер 2009-жылдан 2011-жылга чейин чыккан. Кореяда Daewoo Matiz Creative деп аталса, ал эми экспорттолгон башка өлкөлөрдө Chevrolet Spark деп аталат. Үчүнчү муундагы Матизди ак тайбарактан баштап бардык дизайндерин алмаштырышкан. Коопсуздук жактарына өтө көп көңүл бурулуп, каптал тараптарына коопсуздук жазыктары орнотулган. Мотору бир көлөмдө чыгып, 4 цилиндрлүү 70 аттын күчүнө барабар болгон. Кошумча газ менен иштей турган түрү да иштелип чыккан. 2016-жылы Россия өлкөсүндө Rayvon R2 деген аты менен экспорттолуп сатыкка чыкты. Мына ушундай достор, каналыбыз кызыктуу болуп, пайдалуу маалымат алдым десеңиздер, комментарий жазыңыз, же болбосо лайк кнопкасын басыңыз. Себеби кийинки чыгарылыштарда мен сиздердин автоунааңыздар боюнча даярдасам, заматта сизге кабарланып турат.